Бирджилат Наджиртана предпринимателя Бугучула страховителя Бирибусул битует директорию Техтер Бигухасен Бехисниме Денулук Сулспатнулейтер Урбани Терга Анан Агасан Кюндер Интерьеллер. Страховой телевир суматын чуаке дахары Иниби Дунаевтар нолог слуспатын улеттерин сирей көрсөллер. Валентин Баланайттан 5 жылдын теринен сүрүн кайыската жие тутуута квартира өрмөнө. Үлелевде сылаңары болан түйен чагыр токолору элбек. Чүнтү баарылар бердин аган дедилер. Аты мени толору кыл ботак болуп караттар. Астынча. Өскөдүн Валентин төгүрүк жыл толору үлээтегене эйил тиен страховой төлөбүрө сүрбө сете тыгынча 9 мөөк тоогон солкобай болууга. Этинтен сүрбө үс тыгынчаттан таксата пенсионный төлөбүр ордуга медицинское страхованияга барар. Бу тугунан нолог слуспатын үлээттере бүгүнгү ага саан күннөрүгер сейилий баардылар. Ол страховой взнос холбоорун жүдөрүн предпринимателдер бэлери көрүн төлөктөр. Үй ай төлөктөрүн сөп, кварталга битте төлөктөрүн сөп, эбетер бир сылаатларын бир төлөбүрдөн төлөйөн бөйөктөрүн сөп. Гынан баран ол керчик төлөбүрдөрү, кенники хами төлөбүрдөрү аксыны 31 күнүттөн койду соктак. Дагадан эттеккай быйылгыттан страховой төлөбүр нолог сууспатын нөңү ахар. Кийин куарат уана намылуугун 16 тыгынча урбаанита бу бэхис немердеак сууспага ыдыяктаак. Пенсионный фонд отчеттабатак предпринимательдерге фиксированный төлөбүрү агыс төгүл улатынарбыта. 14-15 жылдарга буллагана сүз тыгынча агылан турар уже страховой взнос. Ол эстерин колугуңурун көндүрүктөрүн багара булактырына отчет туттырыктырына. Доходун ылбатам дейт. Ага, ондук тутардактарынан бехеха көннөрү келлерин колору ол эстер кычыр турупта. Страховой төлөбүрү кемигер тексербетактарына предпринимателдер шуаттара сабылдар, салгы суд приставтар иддеелер. Онтон нолог слуспатыгар ага саан күннөрө сарсын уанна аксыны 15 күнүгер буалар. Екатерина Осова, Владимир Павлов, Сахтелевинете, Чекускай.